Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен, кой сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге арашан кочкорлорду көрсөтүп беребиз, сатылат. Учурда биз Сокулук району, совхоз «Фрунзе» деген айылынын өзүндөбүз. Совхоз «Фрунзени» көбүңүздөр билесиздер, Объезднойдун боюнда, туугандар. Сатыкка көп кочкор бар. Ух, ух, ух. Те ичинде кара кочкорлор бар, көрдүңүздөр. Анан моякта ичинде кызылдары бар, моякта светло рыжий. Могу чоң кочкорду көрүп турасыздарбы? Тилек Финалисттин короосунан чыккан экен, 3 жашка чыккан кочкор. Мына, куйруктан, разрездерин бир четтен көрүп коюңуздар. Биринчи ушуларынан баштап көрсөтөлү. Бул жаш кочкор. Могу чоң кочкордон башка бүт баары ушул жерде Валуев деген линиядан болот. Мына могу кочкор дагы козу тиш кочкор да азыр, козу тиш. Бул 3 жаштык кочкор, туугандар. Кулагын жайгашканы, өңү, көрдүңүздөр. Чистотага иштейм десеңиздер, могу чоң кочкорду көрүңүздөр. Азыр 3 жаштык кочкор эң күчүнө толуп турган мезгил, эң жакшы токтотот. Жакшы төл алайын дегендер болсо, ушу чоң кочкорду көрүңүздөр. Мунун баасы 100 000 сом. Анан бул кичинекейдин баалары, тетияктагылар, алардын бааларын айтабыз. Могу чоң кочкорго шерик болсун деп кичинекейди кошуп чыгардык. Линиясы ошондо красавчиктин линиясы болуп калат экен. Куйругунун разрездери, баш кулагынын өңдүүлүгү. Кочкордун өңүнү билиш үчүн колтуктары ак болот, куйругун көтөргөндө куйругунун асты ак болот, көзүнүн айланасы, тумшуктары ак болот, туугандар. Өтө эле агыш экен. Муну колтук ылдый тараптары, могу көчүгүнүн астылары дагы агыш болот. Көрдүңүздөр, жүнүнүн тазалыктарын бир карап коюңуздар. Булар совхоз «Фрунзеде». Кошумча суроо сурайм десеңиздер, мына ээсине чалып, өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, байланыша бересиздер. Туугандар, мына тети клетканын артындагы жаш кочкорлор чыкты. Башында айтып коеюн, жана чоң кочкордун жанында турган кочкор тияка кирип кетти. Алар менен могулардын бааларынын баары бир, туугандар. 50 000 сомдон коюлуп атат. Могу кочкорлор бүт баары, туугандар, Валуев деген кочкордун линиясынан. Булардын атасы, туугандар, өтө чоң гигант кара кочкор болгон. Горбоносый. Ушул жерден аны былтыр да тартканбыз ушул короодон, туугандар. Горбоносый өтө чоң кочкор болгон. Валуевдин линиясы, туугандар. Кош. Мынау кочкорлордун 1 жаштык кочкорлор да ошондо, э? Тиш жара элеги, жаргандары бар, э? Ошондой? А, жара элек беле? Былтыр кеч туулганбы ошондо? Бер, тосуп кой. Бер, айдап кой. Бирөө да. Те мүйүзү сатылбайт экен. Калгандары сатыла берет, туугандар. 50 000 сомдон дүң аласыздарбы, келип уруктукка тандап аласыздарбы, кыскасы, көрүп коюңуздар. Булардын атасы кара кочкор, туугандар. Могу кызылдардын энеси кызыл болобу ошондо? Энеси кызыл. Көбү эле кызыл энеси. А, көбүнүн эле энеси кызылбы? Кочкор кара болгон үчүн кара түшкөн, э? Горбоносый эмелерди көрүп атасыздар, э? Куйруктары тик, мындай караңыздар. Жаккан скриншот кылып, ээсине таштап, соодалашып дегендей, алыс жакта болсоңуздар. Бир суюлталычы, мындай бер тосоюн, кайра бир аз жукартып, жукартып суюлтуп айдайык, э? Элдер көрсүн. Баасын айттык, эми өзүңүздөр айдашасыздар. Болду, бери тосуңуздар. Сен те бурчка барыптыр. Ошол жака жетсин бир. Экстерьерине сөз жок экен. Машалла, мына чыккан кочкорду караңыздар бери. Охо. Болду, мында чачыратыңыздарчы бери. Айдап, айдап, кенен-кенен айдап бир. Элдер көрсүн, мына топтолгондо караш кыйын. Биздин көзүбүзгө көрүнөт, бирок башкаларга көрүнүш аябай кыйын. Сен арыраак тура бер. Мына. Ойноп, ойноп секирип атат азыр. Болду, тум коюңуздар азыр, өздөрү чачырап жайылат. Мен көрсөтө берем ага чейин. Болду, э? Азыр эми көзүңүздөр илеше баштады. Мына экөөнү көрдүңүздөр, мына куйрукту, мына кызылдын бери жагында. Э? Эң мощныйлардын бири экен. Чачырат, чачырат көрсөтүп коеюнбу? Чекеде. Мына. Э, каштан сүйүүчүлөргө. Болду. Айдап киргизе берели. Бир четтен көрсөттүк. Көзүңүздөргө илешкенini, кайсыга көзүңүздөр түшсө, Өзүңүздөр ээсине WhatsApp аркылуу скриншот кылып таштап, сүйлөшүп, жакын болсоңуздар, келип көрүңүздөр. Могу мүйүзү сатылбайт, туугандар. Андан башкасы бүт сатыла берет экен. Өзүңүздөр да көрүп турасыздар. Параметрлери десеңиздер, ээсине көрсөтсөңүздөр, өздөрү сиздерге тартып өлчөп берсе керек. Эми ал жагы сиздердин өзүңүздөрдөн, сүйлөшүүңүздөрдө көз каранды, туугандар. Бул кочкорлор мына ушул жерде турат. Могу жактан да көрсөтүп коеюн, илешиши мүмкүн сиздер. Канча баш кочкор бар вообще могу клеткада? Экинчи чыккан. Чоң кочкордун жанындагы могу азыркы чыккан клетка 14 штук экен, туугандар, могул жер. Анан те чоң кочкордун жанындагы менен 15, чоң кочкор менен 16. Жалпы 16 кочкор тарттык. Дареги Чүй облусу, Сокулук району, совхоз Фрунзе айылында. Совхоз Фрунзени сиздер билесиздер. Объезднойдун жээги, авторынок Нылдый болуп калат. Бишкек шаарынын түндүк батыш тарабы болуп калат, туугандар. Бишкектин Сокулук тарабы. Кант тарабы эмес.